Аллахым, жаштарыбызга күч кубат бергин, Аллахым. Аллахым, баарыбыздан ыраазы болгун, Аллахым. Баарыбызды ыраазы кылгын, Аллахым. Я Аллахым, аалымдардын ортосунда ынтымак биримдүүлүктү бекем кылгын, Аллахым. Аллахым, аалымдарыбыздын ортосунда ынтымак биримдүүлүктү бекем кылгын, Аллахым. Устаздардын ортосунда ынтымак биримдүүлүк бергин, Аллахым. Окуп жаткан талап илимдердин илмиге илм нафи, илм ладун, илм гайб, илм раббани ата кыл, Аллахым. Окуган билгениңе амал кылышты Алла насип эткен. Өтөн исламга, динди Алла дүйнөгө жеткен себепчилерден кылгын, Аллахым. Аллахым, өзүң ыраазы болгон туура жолдон адаштырбагын, Аллахым. Аллахым, баарыбыздан ыраазы болгон Алла. Баарыбызды ыраазы кылгын, Аллахым. Күнөөлөрүбүздү кечиргин, Аллахым. Элибизге, жерибизге, журтубузга, мамлекетибизге, Аллахым, өзүң тынчтык бер, аманчылык бер, ынтымак, биримдүүлүк, ыймандуулук, токчулук, молчулук, береке берген. Аллахым, падышаларга адилеттүүлүктү, туурулукту берген. Байларыбызга колу ачык берешендикти берген, Аллахым. Баарыбыздын окуган намаз, туткан орозо, орозо айда кылып жаткан ооз ачарларыбызды, ифтарлыктарыбызды, хайрият, эхсандарыбызды, Аллахым, баарыбыздан кабыл кылгын, Аллахым. Көп көп жылдар ушундай хатмы Куранда жамаат менен намаз окуш Алла баарыбызга насип кылгын, Аллахым. Эки дүйнө бактылуу кыл, эки дүйнө Алла өзүң шерменде кылбагын.